КТРден мына далил катары болду деп абдан катуу берилген. Эми уят да, кичине акыйкат болуш керек да. Генеральный прокуратура, укуктук бааны бергиле. Ушул кезде КТРден мына далил катары болду деп абдан катуу берилген ушул маалыматтар. Акыркы күндөрү далилинбей калды, расмий түрдө келген жок деп абдан жакшы сюжеттер берип атасыңар. Эми уят да, кичине акыйкат болуш керек да. Мен генеральный прокуратурадан сунуш катары ушул боюнча баары жокту иликтөө жасагыла. Ошол журналисттер берип атат, азыр оригиналды бердик деп атат, копиясын калтырдык деп атышат, сиздерге генеральный прокуратурага бердик деп атышат. Бул жерде кичине келишпестиктер болуп атат сөздө. Ошого сиздер иликтөө жасап, укуктук бааны бергиле. Кандай баа бересиңер, мен билбейм, бирок ийне жибине чейин. Анткени мына биз илгери депутат боло электе матрешка гейт деген угуп жүргөнбүз, ошондо дагы уят болгон. Эми болду да, токтото элек да бул уят нерсени. Ошондуктан мен сиздерден суранат элем, генеральный прокуратура, сиздер азыр надзор жасайсыңар мыйзамдын баарын, ушуну иликтеп бааны бергиле.